Баарыңарга жагымдуу күн достор. Кайрадан эле менин YouTube каналыма кош келиңер. Менин видеолорумду көрүп, колдоп, лайк басып, жакшы пикирлериңерди калтырып атканыңарга аябай ыраазымын, аябай кубанычтамын. Бүгүнкү чыгарылышта болсо мен силерге түрк тилин кантип үйрөнсө болот, негизи эле түрк тили кыргыздар үчүн оңойбу же татаалбы, кандай ыкмаларды колдонушубуз керек, ошол боюнча өзүмдүн көргөн билгендеримди, уккандарымды, өзүм колдонгондорду бөлүшүп, кенен силерге пайдалуу болгонго аракет кылам. Өзүм болсо Манас университетинде азырлык даярдоо бөлүмүн түрк тилин академиялык деңгээлин бүтүргөм. Андан кийин Измирде Эге университетинде академиялык түркчө окуп келгенбиз. Манастан атайын тандалган студенттер барып, ошого бул балам эмне эле түрк тилинен сүйлөп атат дебеңиздер. Түрк тилин окуп, үйрөнүп, түрк тилин үйрөнүүчүлөр баскан жолду басып өткөнүм үчүн силерге дагы анча мынча керектүү ойлорум менен, ыкмаларым менен бөлүшкөнү турам. Аягына чейин көрүп, керектүү жерлерин өзүңөргө сөзсүз түрдө сактап, колдонгонду унутпагыла. Түрк тилин кыргыздар оңой эле үйрөнө алат деп айта алам. Менин жана көпчүлүк менин тааныштарымдын, досторумдун пикири боюнча, англис тилин, орус тилин, немис тилин жана башка тилдерди үйрөнгөнгө караганда түрк тилин үйрөнүү кыргыздар үчүн, кыргыз тилдүүлөр үчүн алда канча оңой жана жеңил. Мисалы, жакшылап отуруп, жакшылап берилип окусаңар, 3 айдын ичинде эле эркин сүйлөп, академиялык деңгээлге жетсе болот да, жакшылап көгүнт бурса. Анткени бул кыргыз тили менен бир тууган тилдердин катарында десек болот. Мындай айтканда, көп сөздөр, грамматикалык структурасы, сүйлөмдүн түзүлүшү, учурчак, өткөнчак дегендердин баары кыргыз тилиникине аябай окшош. Ошого түрк тилин үйрөнүү кыргыз тилдүүлөр үчүн оңой. Түрк тилин үйрөнүп баштайм дегендер же баштап аткандар коркпой эле кадам таштасаңар болот. Түрк тилин үйрөнүү үчүн 3 ыкманы бөлүшкөнү турам азыр, эффективдүү 3 ыкма. Алардын биринчиси бул атайын учебный материал, окуу куралы менен үйрөнүү. Биз Манас университетинде Алтын көпүрө деген атайын Манас университети өзү чыгарган түрк тилин үйрөнүүчү китеп бар. Ар бир уровень үчүн жөнөкөй китеп, анан көнүгүү китепчеси болуп. Бул китептин ичинде окуу, түшүнүү, тексттерди окуу, жаңы сөздөр, грамматика, кыскасы бардык нерсеси камтылган. Жана көнүгүү дептерчесинде ар бир темадан кийин толтура көнүгүүлөрдү иштеп, практика кылып бышыктай алабыз. Ошого ушул китеп мага аябай жаккан, ушул китепти окуганыңарды сунуштайм. Колдонгонду сунуштайм да, эгер мүмкүнчүлүгүңөр болсо ушул Манас университетинин китебин. Андан сырткары көпчүлүккө белгилүү, көп жерде мындай сатып алууга, табууга мүмкүн болгон Истанбул түркчеси деген китеп бар. Бул дагы ар бир уровеньге ылайыкталган. Ар бир уровень үчүн өз-өзүнчө китеп бар. Истанбул түркчеси деген. Бул китеп менен дагы колдонуп үйрөнсөңөр аябай сонун болот. Негизи тил үйрөнүп атканда китеп атайын бир туура окуу китебин тандасаңар, көп кыйынчылык жаратпайт да, анткени ал жакта силерге керектүүнүн баарын китептин ичинде камтып коет. Даяр инструкция кылып колуңарга карматып коет. Ошол китептен карап эле ар жактан издебей, башыңарды айлантпай, фокусту коюп, ошол китеп менен эле окусаңар көп нерсе, көп баскычтардан басып өтө алабыз. Ошого түрк тилин үйрөнүү үчүн биринчи бул китеп колдонуу жана мен сунуштаган 2 китеп, Алтын көпүрө жана Истанбул түркчеси деген. Андан кийинки мен сунуштаган ыкма сериал көрүү, түркчө кино, сериалдарды көрүңүздөр. Муну көпчүлүк досторуман дагы угуп калам. Негизи эле көбүбүз билебиз, түрк сериалдарынын фанаттарыбыз. Түрк сериалдары, кинолору көрбөгөн бир да кыргыз болбосо керек. Ошого түркчө үйрөнүп баштаганда эле эмес, 1-2 жума окуп, түшүнүп баштаганда, керектүү фразаларды үйрөнүп баштаганда, түркчө бир кино же сериал баштап алсаңар, башында түшүнбөй атсаган болсоңор дагы кийин монтип түшүнүктүү болуп кетет да, анткени анын сериалдын жүрүшүндө, өнүгүүсүнө, контекстке жараша түшүнө беребиз ал эменичи. Анткени айтып атпаймынбы, түрк тили кыргыз тилине окшош. Ошого түрк тилин үйрөнүп баштагандар китепти колдонгондон кийин, жаңы 1-2 жумадан кийин эле сериал баштап алса, эң сонун практика болот. Мен Манас университетинде окуп атканда Даңазалуу Доор
белгилүү телесериалынын түркчөсүн көрүп баштагам. Мурун кыргызчасын көргөнбүз кичинекейибизде, бирок Манас университетинде окуп баштаганда Даңазал Удордун түркчөсүн көрүп баштадым. Баштапкы жерлери бир аз түшүнүксүз жерлери болуп атты, бирок мурун анын кыргызчасын мен көргөн үчүн көп жерин сонун түшүнүп, ал жактан мен канчалаган сөздөрдү, канчалаган фразаларды үйрөндүм да, үйрөнүп алдым. Ошого түркчө үйрөнүп аткандар түркчө сериал көрүп баштап алсаңар, кошумча практика жүзүндө, практика катары аябай сонун жардам берет. Анткени сериал көрүү, кино көрүү бул дагы практиканын эң сонун түрү. Андан кийинки мен сунуштай турган үчүнчү эң пайдалуу, эң эффективдүү ыкмалардын бири бул фразаларды жаттоо. Сөз жаттаган маанилүү, бирок фразаларды жаттаган андан дагы маанилүү, андан дагы оңоюраак. Кандайдыр бир деңгээлге жеткенден кийин, мындай башында болот албетте, башталгыч уровеньде сөз жаттайбыз, көбүнчө сөз жаттайбыз, бирден сөз жаттайбыз да, мисалы билмек, жүрүмек, окуу, жазуу деген сыяктуу. Бир айдай же 2 жумадай окуганыңардан кийин сөздөрдү эмес, фразаларды, ошол сөздөр менен бириккен сүйлөмдөрдү жаттасаңар, мындай сүйлөп кетүү жеңилирээк болот да. Мисал үчүн биз сөздөрдү бир-бирден бөлүп жаттасак, бөлүк боюнча мээбизде, эсибизде сакталат. Кийин бирөө менен сүйлөшүүгө келгенде же жазганы же бир нерсе аткарганы келгенде, ал бөлүнүп жаттаган сөздөрдү чогултушка туура келет мээбиздин ичиненчи. Ал бир аз мындай убакытты талап кылат. Ошол эле учурда сүйлөм жаттаган болсок, анан ал сүйлөм эсибизге келип, мындай издеп калбайбыз да. Сүйлөм жаттаган, сүйлөп кетүүгө, практика кылып үйрөнүп кетүүгө аябай чоң жардам берет. Мисал үчүн кандай сүйлөмдөрдү жаттасак болот? Күнүмдүк эле турмуштагы сүйлөмдөрдү жаттайбыз. Жаттаган, ошолордон баштап жаттаган сонун болот. Мисал үчүн, бүгүн хаба çok güzel же бүгүн хаба çok kötü десек болот. Бул бүгүн аба ырайы аябай жакшы же бүгүн аба ырайы аябай жаман. Биз муну сүйлөм боюнча жаттадык. Анан ошол сезимибизди аба ырайы жөнүндө билдиргибиз келгенде, жакшы, аба ырайы, бүгүн деген сөздөрдү эстеп отурбастан, дароо ошо жаттаганыбызды монтип чыгара калганы оңой болот. Ошого сөздөрдү да жаттагыла, анан көбүнчө сүйлөмдөрдү, фразаларды жаттаганга көбүрөөк маани бергиле демек. Ошол достор, ошол 3 ыкманы колдонсоңор, түрк тилин бат эле үйрөнүп кетесиңер деген ойдомун. Ушул видеону көрүп, түркчө үйрөнүүнү ниет кылып аткандар буюрса, 3 айдан кийин эркин түркчө сүйлөп калышына тилектешмин. Кийинки чыгарылыштардан жолукканча саламатта тургула, көрүшкөнчө.